Оды Лондон, BBC, саламатсыздар ба. Элералық жына спорт жаңылықтар менен таныштырып, Гүлнара Қасманбетова. Коронавирустың Иран менен Түштік Кореяда жайлышы қоптыны жаратуда. Вирусты жұқтыруны азайту жылдорының бере, қолды қантип таза жуыш керек. Қырғызстандағы даратқана мәселесе, туалеттің тазалығы емне үшін манилі. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму Иранда коронавирустун тез жайылуусу терең кооптонду жаратып жатканын билдирди. Түштүк Кореяда дагы 600 адам коронавирус жуктурду. Ал эми Кытайда вирусту жаңы жуктургандардын саны азая баштады. Бийликтер илдеттин кайра тутанышын алдын алууда. Ал арада Дүйнөлүк банк вирус менен алпурушуп жаткан кедей өлкөлөргө 12 миллиард доллар жардам берерин жар салды. Бежинде тургундарга коронавирусту жуктурган учурлар азайганы тууралуу жакшы кабар айтылууда. Бирок муну менен көңүл жай алган жок. Супермаркеттердин босогосунда адамдардын температурасы текшерилип, коргонуучу кийим кийүүнү сунуштап жатышат. Акырындык менен адамдар мурдагы жашоо агымына түшө баштады. Вирус учурда Нью-Йоркко жетти. Кызматкерлер ар 72 саат сайын метро станцияларды, туткаларды, турниктерди жана автоматтарды тазалап жатышат. Алардын айтымында жүргүнчүлөр хлордун жытына көнүп деле калышты. Түштүк Корея COVID-19 менен күрөшүп жатат. Жумушчулар көчөлөрдө дезинфекциялоочу каражатты чачууда. Кармаш бүтчүдө эмес. Үйлөрүнөн чыга албай калган миңдеген адамдар медициналык жардамга муктаж. Тегу шаарында вирус жуктурган 2300 бейтап ооруканага же дарылоочу борборлорго кезек күтүп жатат. Өкмөт болсо үйүнөн чыга албай жаткан бейтаптарга мүмкүн болгон жардамын көрсөтүүдө. Иранда вирус жуктургандардын саны дагы бир ирет кескин көбөйгөндүктөн дезинфекциялоо иштери күчөтүлдү. Расмий маалыматтарга караганда илдетке кабылган 2000ден ашуун учур катталса, андан 80 адам көз жумду. Бирок чыныгы жагдай мындан да начар болушу мүмкүн. Өлкө боюнча бейтапканаларда мүмкүн болгон чараларды көргөнүбүзгө карабастан, келе жаткан апта бир топ оор болушу мүмкүн. Абал курчуп кетиши мүмкүн деп тынчсызданышып, дүйнө жүзү боюнча адамдар супермаркеттерге агылып кирип, азык түлүктөрдү сатып алышууда. Коронавирус коркунучун азайтуу максатында доктурлар жөнөкөй кеңештерин берүүдө. Ал үчүн оорулуу киши менен катышуудан же эл көп чогулган жерге баруудан оолак болуп, колду таза жууш керек. Лондондагы Вестминстер университетинин доктуру кол жуугандын ыкмасын көрсөтөт. Бул дарыгер Адел Маккормик. Биз ага ультрасия жарыгында микробтор кантип ташларын көрсөткөн гел сыйпадык. Карасаңыз, ультрасия жарыгы менен манжаларымда жана колумдун аркасында микробтор бар экенин көрүү мүмкүн. Демек колумду жакшылап жууп аптырмын. Колду кантип жакшылап жууп туруу керек. Самынды алып жакшылап көбүртүү зарыл. Колуңуздун артын жууш керек. Манжалардын ортосун жана учтарында самындап жууганды унутпаңыз. Бармакты, анан кайра алаканды жууңуз. Анан самынды суу менен чайкап салыш керек. Микробторду кайра жуктуруп албоо үчүн крандагы сууну кагаз салфетка менен токтотуп, ал кагазды таштандыга ыргытуу керек. Колумду кылдат жууп, аны ультрасия жарыгынын алдында карасак, микробтор жок экенин көрөбүз. Колуңуз менен бетиңизди, оозду, мурунду жана көздү кармабаш керек. Анткени инфекция ушул жолдор аркылуу жугат. Эгер чүчкүрүп же жөтөлсөңүз, колуңузду оозуңузга жакын алып барбаңыз. Жана ар жерде эле кармалай бербеңиз. Вирус адамдын денесинен чыккан соң бир нече саат бою активдүү турган болот. Ошондуктан вирустун бир адамдан экинчи адамга өтүп кетпөөсүн алдын алуу үчүн колду тез-тез жууп туруш керек. Сиз көрүп жаткан BBC жаңылыктарды улантабыз. Спутниктен тартылган сүрөттөрдө Сириянын Идлиб провинциясындагы шаарлар менен айылдардын көбүндө киши жашабай калганын көрсө болот. Гарвард университети менен балдарды коргоо уюмунун иликтөөсүндө имараттардын 3/4 талкаланганы аныкталган. Ошондой эле эгин талаалары үйүн таштап качкандардын лагерине айланган.
Тарыхый тынчтык келишимине кол коюлгандан кийин 4 күн өтпөй Кошмо Штаттары Афганстандагы Талибан согушкерлерине каршы абадан сокку урду. Чабуул коопсуздук текшерүү бекетине согушкерлер кол салган Гельманд провинциясында жүргүзүлдү. Соңку 24 саат ичинде бул жерде 40'тан ашуун чабуул коюлганы маалымдалган. Башка жерде Талибандын огунан кеминде 20 афган аскери жана полиция кызматкери көз жумду. Демократиялык партиянын атынан президенттикке талапкерлигин коюу үчүн жарышта. АКШ'нын мурунку вице-президенти Джо Байден жана сенатор Берни Сандерс алдыда келатат. Алардын бири ноябрда өтчү президенттик шайлоодо президент Трамп менен ат салышат. Супер шейшемби деп аталган партиянын ичиндеги шайлоодо Джо Байден 14 штаттын 9'unda жеңди. Бирок сенатор Сандерс эң чоң Калифорния штатында оңой эле алдыга чыкты. Супер шешембиде бир да штатта утпай калган америкалык миллиардер Майкл Блумберг демократиялык партиянын талапкери болуу өнөктүгүн убактылуу токтотту. Ал мурунку вице-президент Джо Байденди колдоп чыкты. Японияда 9 жыл мурун Фукушима станциясындагы өзөктүк кырсыктан кийин толук жабылган акыркы шаардын айрым аймактары кайра ачылды. Футабананын 7000 тургунуна 11-нчи жылы шаардан чыгып кетүүгө буйрук берилген. Марттын соңунда бул жерден Олимп шамын алып өтүшөт. Кыргызстанда дааратканы маселеси улам көтөрүлүп келет. Жакында эле атайын долбоордун алкагында мектептердеги туалеттер байкоого алынып, баш кала Бишкектин өзүндө бир катар туалетте суусу жок экени аныкталды. Элестетип келе Кыргызстан боюнча 2000 мектеп болсо ошонун дээрлик 90% эшикте көчөдө жайгашкан ажатканалар. Алардын көбү эле канализациясы жок 75%. Канализация даже бизде септик жок 75%ндачы. Демек бул эмнени түшүндүрөт? 50-60 жыл мурун кандай салынса ажатканалар ошол бойдон турат. Таза суусу бар 200'den ашык мектепте деле алардын ичине жылуу туалеттер салынган эмес. Негизи акыбал ошо начар, оор деген жыйынтыкка келдик. Тынчтыкбек мектептердеги дааратканы маселесин иликтеп көргөн соң окуучулардын саламаттыгын ойлоп абдан кооптонуп калганын айтууда. Туалеттер сыркоолу үчүн ушунчалык маанилүү. Убагында баскан турган жеринде туалет маселесин көтөрө берип шакабага кабылган мурдагы саламаттык сактоо министри туалет деген эң акыркы орунда турса болот деген көз караштан кутулмайын, көйгөй чечилбейт, оорулар да азайбайт деп жатат. Басма сөздөн угуп каласың, бул райондо, бул областта бир мектепте 15-20 адам гепатит менен ооруп калды дегенди. Анан ошондо эле жарыялап эмне кайсы главврачты иштен алат ошол аймактын деген неме келет да, же болсо ошол жердин мектептин директору. А бирок эч ким ойлонбойт да, ошол туалетке барып ооруп калган бала ошол жердеги туалеттен чыгып келип анын деген эшикти кармады, суу жок, бирөө менен учурашты. Ошол ооруп калган адам ошол туалеттен чыккандан кийин вирусту алып жүрдү. Мурдагы саламаттык сактоо министри бала бакча, мектеп эле эмес, баарына үлгү болот деген далай ооруканада да туалеттердин абалы өтө оор экенин айтып берди. Анан бир больницада туалети таза болбосо, подвалдары ошол агындылар менен сасып турса, мен ойлоп кез-кезде өздөрүнө эле айтчумун, эгерде бир Японияда ушулдагы жагдайды көрүп калса, ошол жердин жетекчиси 6-нчы этаждан барып секрет беле же өзүнө кандай жыйынтык чыгарат эле деп. Талапка жооп бербеген даараткана жугуштуу оорулардын булагы экенин айрым оорукана жетекчилери да түшүнбөй жаткан сыяктуу. Бул оорукананын аймагындагы чалдып ара чыккан туалет. 1 миллиондон ашуун калк жашайт деген Бишкекте 6 гана коомдук туалет иштеп жатат. Жыл сайын туристтик сезон башталаарда даараткана маселеси козголуп барып эле тим болууда. Кайсы бир учурда алыс аралыкка жүк ташуучу унайдаган Билл Вуд деген киши жашаптыр. Бир күнү ал унайдаганын токтотуп, балдар үчүн дүйнөдөгү эң чоң китепти жаратат. Бирок ал жумокторун улантайын десе, бир курулуш компаниясы анын үйүнүн ордуна автопарк салабыз деп чыгыптыр. Билл Вуд унаасы менен узак жолго чыкканда бала кезинде өзгөчө апасы айтып берген жумокторду эстечү.
Ал эстеген жумоктордун ичинен бир жумок анын оюнан таптакыр кетпей коет. Кызыгы бул эльф тууралуу жумок эле. Бул эльф жумокторду дүйнөгө тарат деген белги менен мага жумокторду айтып жатат деп ишенген. Акырында ал ишин таштап Шотландиядан өзүнө тынч жер табат. Билдин максаты ушул жерде кызыл эльфке айлануу эле. Данун шаарчасынын сыртында жайгашкан кызыл тоонун астында токой бар. Бил дал ушул жерден орун табат. Бул жерде өрттөнүп кеткен үй жана согуш мезгилинен калган эски бир-эки кепе үйдөн башка эч нерсе жок болчу. Бирок Бил эсине келген жумокторду каякка жазып калам деген көйгөйгө түшүп болгон. Буга чейин кичинекей кызыл эльф ага жумокторду эстеткен сайын ал унаасынын ичинде эмне болсо кагазбы же тамекинин кутучасыбы жазып койчу. Бирок Бил ал көйгөйдү чечти. Токойдогу кепе үйүнүн биринде ал китеп жасады. Анда жумокторду жазууга орун жок деген көйгөй чыккан эмес. Себеби бул дүйнөдөгү эң чоң китеп болчу. Бул жумоктор жазылган дүйнөдөгү эң чоң китеп. Китептин салмагы жарым тоннага чукул. Китептин сырты тери менен капталган. Тамгалар Индия сыясы менен жазылган. Китептин узундугу 3 метр, калыңдыгы 2 метрге жетет. Билдин китебинин көлөмү чоң болгондуктан ал Гиннес китебине кирүү үчүн жетиштүү болгон жана кичинекей эльф тууралуу көп окурмандарга жеткирген. Ал өзүнүн жумокторун ушундай берилип жазган. Кичинекей кызыл эльф дарактын ичинде жашайт. Башка жумоктордой эле ал жакта да терс каармандар болгон. Бул жерден алыс эмес жерде кызыл эльфтин жерин жок кылабыз деген үй куруучу ишкер болгон. Биз ал жака көчмө үй паркын курууну пландап жатабыз. Аны ишке ашыруу үчүн бул жердеги күйүп калган Гленфинард үйүнүн калдыгын жана чоң китеп турган жерди жок кылуу керек. Учурда аны калтырып калуу биздин планда жок. Андыктан бил бул жерден кетиши керек. Ага 3 ай эскертүү берди. Андыктан Билл Вуд дүйнөдөгү эң чоң китебин акыркы жолу барактап жапты. Ири бизнестер Бил жомоктордун жери деп санаган жерди тартып алышты. Кийин кичинекей кызыл эльф тууралуу кичинекей күрөң китеп чыкты. Бул да болсо жомокторго болгон ишенимдерди токтотпойт. Ар бир адам көкүрөгүндө жомокчу болсо керек. Эми спорт. FA Кубогунда Челси черек финалга чыкты, Ливерпуль болсо Катар менен 2 жолу утулду. Виллиан жана Росс Баркли 2 гол тээп эсеп 2-0 болду. Голкипер Кепа укмуш ойноп бир нече секундда 3 топту өткөрбөй койду. Башка оюндарда Шеффилд Юнайтед 2-1 менен Редингди, Ньюкасл 3-2 менен Вест Бромвич Альбионду жеңди. Бүгүн кечинде FA Кубогунун ээси Манчестер Сити Шеффилдке жөнөйт. Дем алышта Лиганын кубогун алган менеджер Пеп Гвардиола дагы бир жеңишке жетүүнү самайт. Tottenham Norwich'te Leicester City 1000 кемди кабыл алат. Олимп оюндарынын уюштуруучулары Олимп шамы мурунку план менен жөнөтүлөт дешти. Бирок марттын аягында Грециядан чыккан шам Японияга жеткенде аны тосуу аз эмине азыраак киши катышат. Уюштуруучулар ошондой эле Япониянын 47 префектурасынан алып өткөндө саламаттыгы сак болбосо кишилерди шамды тоскону баруудан оолак болууга чакырды. Коронавирустун жайылышы элди кооптондуруп жатканда башка Эбола вирусуна каршы ийгиликтүү күрөш жөнүндө көңүл көтөргөн жаңылыкты көрөлү. Конго Демократиялык Республикасында Эбола илдетине чалдыккан акыркы бейтапты дарылоо борборунан чыгарышты. Бул Эбола илдетинин тарыхындагы экинчи ири эпидемияны токтотуудагы өлкөнүн ири жеңиши болду. Медиктер кубанып, ырдап, бийлеп да жиберишти. Ошентип 19 айга созулган инфекция акыры токтоду. Коронавирус тез токтосо баарыбыз билебиз го. Интернетибизге баш багыңыз, дарегибиз BBC кыргыз чекит.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп радиобузду уга аласыз. Жаңылыктарды алып барган Гүлнара Касманбетова, оодо кайрадан жолукканча саламатта болуңуздар.